Подписаться кнопкасын басып жана ошондой эле жанындагы коңгуроону басып, элге кызмат кылууга салымыңызды кошуңуз. Туугандар, бул бээ 62 000 сомго алыныптыр. Азыр алып чыгып кетип атат. Өзүңөр көргөндөй, семиз экен. Будан чучук жакшы чыгат деп алышты, сойгон экен. Нан алдык. Башта барбы? Жанында турган бул чоңусуну 80 000 сомго алышыптыр. Буну деле соебуз деп атат. Союшка аябай жакшы экен, семиз. 80 000 сомго жакшы болгон. Бул бээни 62,5 миң сомго алышыптыр, алып чыгып кетип атат. Бул бээни көрүп турасыздар, мына кулуну менен кулунун ургаачы канчаны турганын ээси билбейт экен. 65 000 сом деп айтып атат. Канчага сураганын базар сурай элек, жаңы эле келген. Бунун жанында турган бул бээни 70 000 деп айтып атат. Бул деле азыр эле келди, сураган жок. Туугандар, бул бээ төртү турган бээ экен, азыр эле келди, базар сурай элек. Телефон номерин сураганга аракет кылабыз. Бул жаңы эле келген, ошон үчүн сураган жок. 80 000 сом деп айтып атат. Төртү тууган бээ экен. Жаз 78 000. 0778 32 22 02. 32 22 02. Кайсыл жердин бээси? Кара Суу. Кара Суу. Бул бээ сатылды 53 000 сомго. Бул бээни 75 000 сом деп айтып атат. 67 000 сом базар сурады, берген жок дейт. Экини тууган бээ экен. Семиздигин көрүп турасыздар, бул сойгон эле даяр деп ойлойм. Бул Кара Суунун бээси экен. Бул бээ сатылды 73 000 сомго. 73. Үчтү тууган бээ. Бул бири тууган бээ экен, туугандар. 62 000 сом деп айтат. 60 000ге чейин базар сурады, берген жокпуз деп айтат. Кой базары. Туугандар, буну 80 000 сом деп айтып атат. 72 000 сомго базар сурады, берген жокпуз деп айтат. Жетини тууган бээ экен. Бою дагы узун, өзү дагы жоон, семиз бээ. Биз артын дагы көрсөтө кетейин. Бул салам алейкумдун бээси экен. Балдары деле чоң туулат деп айтып атат ээси. Телефон номериңизди бересизби? Телефон номер 0771 24 85 82. Бул сатылды 53,5 миң сомго. Бул жерде эң чоң бээлердин бири бар экен. 100 000 сом деп айтып атат. Мына кулунун көрүп турасыздар, чоңдугун, ургаачы кулуну бар. Бештин энеси деди. 80 000 сом базар сурап атат экен, бербей атат экен. 80 000 аябай жакшы баа болгон. 85 000 сом деп айтып атат. 73 базар берип атат, берген жокпуз деп айтты. Мына экинчи кулуну, жанындагы кулуну. Бою узун экен, бийик. Толук көрсөтө албайм, туугандар, теберет бээлер, ошон үчүн толук көрсөтө албай атам. Туура түшүнөсүздөр. Ушул экинчи кулун экен, кулуну ургаачы экен. Туугандар, буну 100 000 сом деп айтып атат. 70ке сурады, берген жокпуз деди. Кызыл дыйкандын бээси экен. Базардагы эң бою узун бээлердин бири, бою бийик. Бул бени 70 кеми бар деп айтып атат. 65 сураптыр. Төрттү тууган бээ дейт. Буну 80 000 кеми бар деп айтып атат, жаңасы экен. Видео алып койдум э. Кайда сактап 80 000 кеми бар деп атат, жаңасы бээ, канчага сураганын айткан жок. Туугандар, базарга эң чоң бээ деп айтсам жаңылышпайм, мүмкүн башка дагы жаңы бээлер чыгып калар. Мен көргөн бээлердин эң чоңу 90 000 сом деп айтып атат, 74 000ге базар сурады, бербей атабыз эле. Төрттө турган бээ экен. Муну көрүп турасыздар, бою да бийик, башы дагы чоңдугуна башка бээлерге салыштырмалуу аябай чоң, буттары дагы жоон экен. Ноокаттын жыл бээси экен, туугандар, бул ноокаттан келиптир. 0778 24 24 50 15. 50 15. Туугандар, бул ноокаттан келген, 74кө дээр базар сураптыр. Өзү 90 000 сомдук арымда, төрттө тууган бээ. Туугандар, бул эки бээни тең 56 000ден бери алып кет деп айтып атат, боло турган жери жаш деп айтты. Туугандар, жанагы бээлерди баасын өтө аз айт деп ээси айтты. Биз тартпай койдук, биз элди алдабайбыз деп. Башкаларды тартабыз. Туугандар, бул бээни 75 000 сом деп айтып атат, 67 000 сурап турбуз, бербедик деп айтты. Семиздигин көрүп турасыздар, семиз экен. Өзүнүн акчасы жараша эле деп ойлойм. Бул бээ жатканын көрүп турасызбы, жанында жаткан кулуну. Бул бээге 70тен кичине коюп бер деп сурап атышыптыр, бербей атабыз деп айтты. Биз, туугандар, артыны алдыны көрсөтө албайбыз толук. Бээлер жаман болуп тээп салып атат. Туура түшүнөсүздөр. Колдон келишинче көрсөткөнгө аракет кылып атабыз. Мына кулуну эркек экен. Бул бээни 80 000 сом деп айтып атышат, ээси кармап турат. Канчага сурады экен? Канчага сураганын айтпады, туугандар. 70 000 сомду сураптыр, бир тууган бээ. Туугандар, базарда эң азуу бээлердин бири болуп атат. 70 000 сом базар сураптыр. Экинчи тууган бээлердин бири тууган бээ экен. Экинчиси жакындап калган дейт. Бул бээ азыр баа болуп атат, 58 000 берип атат. Жана 70 сурап атканды айтты. Төрттү тууган бээ, кара суунун. Азыр 58 000ге баа болуп атат, бирок бербей турат. Бул бээ алынды 64 000 сомго. Бул бээни 72 000 сомго алынды. Азыр мына алып чыгып кетет, өзү байлап азуу бээ экен. Тополоң кылып атат базарда. Семиздин көрүп турасыздар, аябай семиз бээ, буну союшка алып атышат. Бул Кунанбай айтып экен, 70 000 сом деп айтып атат. 62 000 базар сураптыр, бергениптир. Бул караны 75 000 сом деп айтып атат. 51 000 болуптур, бул алып чыгып кетип атат, өзүңөр көрүп турасыздар, байлап. 110 000 сомго баа болуп атат азыр. 135 000 деп ээси айтып атат, 110 000 деп аларман берип атат экөөнү. Жашы кандай десем, жашын билбейм деди. Аябай бойлору бийик бээлер булар. Базарда эң чоң бээлердин бири. Буттары дагы узундугун көрүп турасыздар. Алла кем кылбасын. 1000 сом эки. 65 000 кеми бар деп айтып атат. Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар OneXBet'те. Описаниядагы ссылка аркылуу кирип, өз утушка ээ болуңуз. Ссылка описанияда. Сизди 100%дык бонус күтүүдө. Регистрация болуп бүткөн соң пополнить счетту басабыз. Ал жака киргенден кийин 1x Money KJге кирип туруп, 1xBet'ин официалдуу менеджери Анварга кайрылабыз. Сиздер мобильный Kiwi 50 сом аркылуу толуктап ойносоңуздар болот. Ушул счетту көрсөтсөңүздөр, сиздерге 2000.